Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде Сайт Кабар Түрмөгү, студияда Гүлшайыр Турдали кызы. Атбашы районуна караштуу Карасуу айылында катуу шамал катталып, анын кесепетинен 2 адам жабыркап ооруканага жеткирилген. 7 июнда саат 19:40 саат 20:00 чейинки уакытта Атбашы районуна караштуу Карасуу айылында ылдамдыгы болжол менен секундасына 16-18 метрге жеткен шамал катталып, 7 турак үйдүн жана 2 сарайдын чатырларынын айрым бөлүктөрүн учуруп кеткен. Ушундай эле айыл четиндеги бир бак кулап, кечке маал уй сааганы чыккан жубайларды басып калган. Жабыр тарткан жарандар учурда Атбашы аймактык ооруканасында дарыланып жатат. Бишкек шаарында футбол дарбазасы 11 жаштагы баланын үстүнө кулап, кырсыктын кесепетинен ал каза болуп калган. Окуя кечээ Бишкек шаарындагы Пишпек районунда жайгашкан кичи футбол боюнча жеке майдандардын биринде болгон. Анда то ойноп жаткан 11 жаштагы балага футбол дарбазасы кулап, кырсыктан улам жаракатынан каза болду. Ал эми балдар оюн талаасына уруксаты жок өз алдынча кирген. Учурда териштирүү экспертизалары дайындалып, териштирүү иштери жүрүп жатат. Экспертизалардын жыйынтыгы менен окуянын чоо жайы белгилүү болот. Өзбекстанда 9 жаштагы бала жеңил унаа менен кошо тирүүлө өртөнүп кетти. Бул тууралуу өзбекстандык басылмалар жазышууда. Маалыматка ылайык, Өзбекстандын Фергана облусунун Бешарык районунда пенсионер 9 жаштагы небересин ВАЗ-2102 үлгүсүндөгү унаасынын ичине калтырып, өзү өрүктөргөнү кеткен. Ал эми унаада калган небереси унаанын ичинде турган бензинди төгүп, от коюп жиберген. Натыйжада 9 жашар бала өзү да унаа менен кошо өртөнүп кеткен. Ал окуя болгон жерде каза болуп, өрттү өрт өчүрүү кызматы келгенге чейин жергиликтүү тургундар өчүрүшкөн. Тергөө абагына маңзат жана акча салынган койдун башы киргизилген. Буга шектүү катары 3 жаранды Ички иштер министрлигинин криминалдык кызматы кармады. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. СИЗОго киргизилген азык-түлүктүн арасында койдун башына маңзаты жана акча салынган аныкталды. Азыктар түрмөгү 34 жаштагы Ысык Көл облусунун тургунуна алынып келинген. Ал талап тоноочулук жана мыйзамсыз курал сактоо боюнча айыпталган. Ошондой эле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары ИИМдин ыкчам каттоосунда турат. Тажикстанда мындан ары эл алдында теракт жасоого чакырык таштап же терроризмди кубаттагандар 10 жылдан 15 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Тажикстан парламентинин төмөнкү палатасынын депутаттары 13 июнда кылмыш кодексинин террордук мүнөздөгү кылмыштарды жасоого чакырык таштоо жана террордук ишмердүүлүктү актоо беренесине өзгөртүүлөрдү киргизүүгө бир добуштан макул болушту. Ага ылайык интернет аркылуу терроризмге чакырык таштагандар узак мөөнөткө эркинен ажыратылат. Карабалта шаарынын тургуну 3 эмди жарак алып келди. 29 жаштагы келин 11 июнда 3 кыз төрөдү. Анын буга чейин дагы 3 кызы бар болчу. Наристелердин салмагы 2 килограммда болуп, учурда эне балдардын абалы жакшы, алар дагы эле дарыгерлердин кароосунда. Бишкекте 4 жылдын ичинде жынысын алмаштыруу боюнча 10 операция жасалды. Бул тууралуу Бишкекте өткөн маалымат жыйында номер 1 урология бөлүмүнүн башчысы Нурбек Садырбеков билдирди. Негизинен мусулман өлкөлөрдө жынысын алмаштырууну кубатташпайт. Бизде мындай операция жасалат, коңшу өлкөлөрдөн келип кайрылышат. Бирок көбүнчөсү Кыргызстандын жарандары. Жынысын алмаштыруу боюнча биз жасаган операциялардын баары ийгиликтүү өттү деп билдирди ал. Ошондой эле Садырбеков алар аялды эркекке жана тескерисинче эркекти аялга өзгөртө ала тургандыктарын кошумчалады. Сайт Кабар Түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы ушундай жаңылыктар менен толукталды. Эске салсак, Оштобу телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.